Бир иш менен барып калган экен. Биз жардам бердик, сүйлөшүп отурдук саясат жөнүндө, парламент, шайлоо жөнүндө. Анан айтып калды: «Кандай дейсиз, койсом болобу? Эми тажрыйбалуусуз, элди жакшы билесиз. Мен мындай акасы бийликте турса, укасы дагы болуп алды деп айтпайбы?» Бир сөз болгон да башындачы. Анан дагы ошондой болбойбу деп сураганычы. Анан мен азыр аксакалмын, сен коем десең деле, мындай батамды бере берем. Кеңешкен бара берсем болот. Кеңешти кое берем айтып, бирок бата бере берем. Бул аксакал, мен аксакалдарды илгери эки жүздүү акшакал деп коюшат эле го. Келгендин баарын эле тиги бата бере бересиңер деп айтабыз да, андай эмес экен. Бул мындай мудрость экен. Адамдын көңүлүн калтырбаш керек. Кандай иш жасайм деп атса дагы, чын ниетиңден батаны берип кое бер. Оң келсе, тиги плюс минустарын айтып туруп, бирок. Бул ошондо мындай бата эле болгон. Бата жок, мен койсоң болот деп эле айттым. Болгону ошол постто жазылган да, кандай болсо ошол эле болду.